Саламатсыздарбы достор, кандайсыздар? Бүгүн Ноокаттагы Кургабойдун жанында Оптима банктын 2-нче этажында кызыкай тараптан келгенде сол жакта, ош тараптан келгенде оң жакта Смешный Сена магазини менен тааныштырам. Мынакей сонун кроссовкилер келген кыздарга, балдарга. Мына жогорудагы кичинекей кыздарга сонун юбкалар 200 сомдон. Көйнөктөр бар 200-дөн 500 сомго чейин. Оверсайз футболкалар бар, корейский. Жаңы келген модалар, быйылкы жаңылар. Мынакей сонундар келген. Булар болгон 200 сомдон 350 сомдон жаңы келди. Мынакей мынул жерде ар кандай расеткалар бар. Түрүнүн бар. Мынакей 350 сомдон Микки Маус. Микки Маустун чоңдору мынакей сондор келген. Келип көрүңүздөр, сонун арзандатылган баада. Каналга катталсаңыз, бул товарлардын ар бирин күндүк ар кандай ценада ар кыл товарларды чыгарам. Женский көйнөктөрдүн түрү дагы келди, 500-дөн 300, 600, 700-дөн.